чаң чыгат. Оргуан чаңды көргөндө энекеңин жан чыгат. Атаңдын көрүнүнө оргуан чаңды караса. Assalamu alaikum урматтуу телекөрүүчүлөр. Кайрадан сиздердин назарыңыздарга башканы коюп манастайт теле долбоорубуздун кезектеги чыгарылышын тартуулайбыз. Бүгүн биз студиябызга конок катары мына 2013 жылы декабрь айында Баку шаарында Манас Семетей Сейтек Күчилтеги кыргыз элинин энциклопедиясы болгон эпосубуздун 3 бөлүгүн ЮНЕСКОнун репрезентативдик тизмесине, материалдык эмес баалуулуктар тизмесине каттаткан жигитибиз, кыргыздын мыкты азаматтарынын бири, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин бир нече жолку депутаты Карганбек Садыкович Самаковду чакырганбыз. Куш келипсиз, Карганбек мырза, биздин студиябызга. Мына бул Манас эпосун эле эмес, кыргыздын башка дагы баалуулуктары болгон Шырдакты, Боз үйдү ЮНЕСКОга каттатууда чоң иш жүргүздүңүз да. Ошондой эле улуттук оюн Көкбөрүнү дагы каттатабыз деп жаттык элек, бирок бул деле алдыдагы боло турган иш-чара болуш керек. Кудай буйруса, көчмөндөр оюнундагы бир каттатып алсак деп жүрөсүз. Мына ишти ушундан баштасак. Мына эртеңгүсү күнү Манас күнү деп белгиленет. Ошол ЮНЕСКОда катталган күндү Манас күнү деп белгилеп келатабыз. Ушу Манас күнүнүн алдында биздин кыргыз журтчулугуна Манас жаңырыгынын телекөрүүчүлөрү менен бир учурашып туруп, анан ошол каттатуунун бир эмелерин эл билбеген бир жактарын айтып берсеңиз. Жакшы болот, рахмат. Урматтуу мекендештер, сак саламат аман эсен турасыздарбы? Эми башкасын коюп Манасты айт деген абдан туура айтылган, таамай айтылган сөз болуш керек. Манастын өзү жолу негизи абдан оор экен да, мына башыман кечирдим. Биздин улуттук дөөлөттөрүбүздүн эң ана башы болгон ушу Манас эпосубузду башка мамлекетке дүйнөлүк мураска катталып кеткенден бери жан үрөп чапкыладык, чуркадык. Баягы Алатоодан Алтоо дегенде ушу 5 кыз айтылуу. Өзүм жетектеп чапкыладык. Бирок баягы кичине ыза болуп калган элибиздин астында ушул улуттук дөөлөтүбүздү кайтарып келгенден баштап биздин бийлик өкүлдөрү мага асылды да калды да. Себеби өзлөрүнүн колунан келген жок анан. Бул өзлөрүнүн колунан келгенден дагы мурун бул эл көбүн билбейт да. Манас эпосу кандай болуп берилип кеткен, кандай болуп сатылып кеткен башка мамлекетке, анын баары көмүскөдө калып кетпедиби? Ошол иш-чаралардын баарын Парижден баштап болгон архивдин баарын чукуп киргенимде баары тең душман болуп чыга келбедиби? Өзү ЮНЕСКОнун конвенциясы бар да. Конвенцияны биз 2006 жылы ратификация кылып мыйзам катары кабыл алганбыз. Ага чейин 2003 жылы Айкава деген ЮНЕСКОнун эксперти бир номинация жазып, биздин Кыргызстандарды акынчылык жана дастанчылык деп номинацияны шедевр деп атайын ЮНЕСКОга каттоого алган да. Шедевр деп. Бул акынчылык жана Манас айтуу көркөмү, дастан айтуу көркөмү. Манас айтуу эмес, дастан айтуу көркөмү деп катталган да. Бул Манас эпосунан экөө 2 башка таптакыр. Анан биз 2006 жылы конвенцияны макулдашкандан кийин 2008 жылы бул программалардын баары жоюлуп кеткен, дагы репрезентативный списокко кирип кеткен да. Ошондон улам 1 жыл күтүп отуруп, анан 2009 жылы башка мамлекеттин атынан кылымдарды артка Манас эпосу катталып кетип атпайбы? Кытай мамлекетинин көнөргүс байлыгы болуп катталып кетпедиби? Ошол Кытайда жашаган 150 000 кыргыздардын атынан демиш болуп башка мамлекетке катталып кетти. Эми коңгуроо какпаган киши калган жок болуш керек. Ыза болбогон киши калган жок болуш керек. Анан ошол кезде өзү чоң каражат бөлүнүп сырттан чоң иштер жасалган. Биздеги ошол кездеги өкмөт, маданият министрлиги,
Тышкы иштер министрлиги ошол бийликтин убагындагы баары тең унчукпай баштарын кумга тыккан страустай болуп гана туруп берген да. Же болбогондо номинацияга, конвенцияга байланыштуу 2 жыл мурун макулдук берилет. 2 жыл. 2007 жылы өкмөт башы ким болуп турган аны жакшы билесиңер. Ошол кезде керек болсо улуттук ЮНЕСКО боюнча комиссиябызды дагы жоюп жиберишкен. Бардыгын жокко чыгарып коюп, унчукпай туруп бергендиктен улам башка мамлекетке кенен кесир катталып кеткен. Эми ошонун артынан чуркап аракетимди жасадым. Эл аралык байланыштары бар, мүмкүнчүлүктөрү бар. Мага окшогон кыргыздын атуулдары жүрсө, алар деле чечмек беле, ким билет, бирок тагдыр ошондой болду. Вазипа менин мойнума илинди окшойт. Чапкылап жүрүп 157 мамлекет менен дипломатиялык сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, ар жака бер жака кеткен өтө көп чыгымдар болот. Айтылбай деле койчу нерсе, бирок ал чыгымдардын баарын өзүм каржылап, биздин кыргыз мамлекети болгон эл аралык уюмдардын баарына кире берген да. Макулдап эле кире берген, бирок ал эл аралык уюмга төлөй турган взностордун баары төлөнбөй $800 000 карыз болуп калган. Карыз болгондон кийин ал мамлекетти добуш берүүгө киргизбейт. Не то что баягы номинация, добуш берүүгө киргизбейт. Ошондуктан ал мамлекеттин милдетин кошо жүк мойнуна артып алып чуркап жүрдүк да. Мамлекет бир жардам берип, же бир телефону звонок кылып, же бир тыйын жылдырып, же бир дипломат жиберип чапкылаганды көргөн эл болсо айтат эле да. Бирин серин гана дипломаттар чуркап жүрдү. Ошол жерде Кыргызстандын элчилигиндеги Жыргалбек Азылов элчибиз, 1-2 дипломатиялык сотрудниктер, ЮНЕСКОнун 5 кызы чуркап жүрүштү. Мындай бир ооз эле жана Ала тоодон алтыбыз дегенибиз ошол болбоду. 157 мамлекетти тикелей сүйлөшүп, биздегидей макул добуш берип коем деп алдап койбойт. Алар макулдашып дипломатиялык элчилер менен сүйлөшкөндөн кийин алар сөзсүз баракка печаттын базып туруп, конвертке салып, господину Самакову деп лично берет. Ошолордун баарын шунчалык кумарлануу менен добуш берүүдө бирден ачып урнага салып аттык да. Сүйүнүп, кубанып дегендей. Бул ошол эл аралык тышкы саясатты 2 чакырылышта парламентте жетектегенимдин бирден бир үзүрү жемиши деп ойлоп калдым. Себеби Япониядан бери жана башка мамлекеттен бери көп эл аралык карым-катнаштагы дипломаттар келип чоң жардамдарын берип атты. ЮНЕСКонун президенти Ирина Георгиевна Бокова менен түп-түз бир туугандай мамиледе болуп калдык. Ал кишинин да көз карашы түз болуп, абдан жардамын аябай жатты. Ошо менен Кудай буйрса кыргыз эли жеңиште болуп, кылымдарды карыткан дөөлөтүбүз Кыргызстанга келип түшкөндөн баштап, биздин ажообуз баш болуп, калганы төш болуп, Самаковду жок кылыш керек деген атайын стратегиялык пландарын ойлоп чыгып, карандай калптын баарын мойнума илип, үй бүлөөмөн бери кара маскачандар кирип алып, коркутуп, үркүтүп, мындай кичинекей балдардан бери жаткыла, тургула деп лейген автоматтарын көтөрүп алып коркуткан күндөрү болду. Өзүңүз билесем, түнкү саат 1-де мага кол салып, түн ичинде сүйрөп барып 2 күнгө камап коюшту эле. Ушундай оор деп атканым ошол экен, Манас атанын жолу. Кыйынчылыктардын баары башыбыздан өттү. Бирок эч кейибем, эч капа болбойм, себеби жеңиш элибизде болду. Ак ийилет, бирок сынбайт деп кыргыз буйрса. Элибизде бекем айтылган сөз бар. Мына ошол 2013 жылы туптура 7 жыл мурда ушул күндөрү как раз Бакуда жүрүп атканбыз да, Ооба. Анан күндөн күнгө баягы улам бир маселелерди карап, анан өтпөй калганда биз дагы ошол жерде сиз баарыбызды алып барбадыңызбы, бир 30 адамды. Анан ар бирибиздин улам бир маселе өтпөй калсак окуй деп, улам биздин маселе жакындаган сайын өз алдынча аябай толкундануу сезиминде болуп аттык. Бирок ошол Бакудагы жыйынга атайын сүрөтчүгө сүрөт 3 жылдык сүрөт кылып тарттырып, Жаныбек Рай деген сүрөтчүнүн сүрөтүн алып бардыңыз. Анан Шырдак, кыргыздын шырдактары, ала кийиздери барды. Ошолордун бардыгы
ошол ЮНЕСКОнун 8 сессиясындагы келген катышуучулардын кичине бир жүрөгүн жылыттыбыз керек, кандай дейсиз? Жанагы жерде унут электе бир сөздү айтып кетейин, уруксат берсеңиз. Биз Манас эпосун элибизге кайтарабыз деп чуркап жүргөнүбүздө, баягы илгери ат минип келип тыйын эңмей дегендей ал ортодо ала кийиз, сырдак, боз үй жана башка көп номинацияларды Кыргызстан эч ким талашкыс кылып туруп дүйнөлүк мураска каттатып кеттик да. Ошонун ичинде эң көйгөйлүү ыза болуп турганыбыз көк бөрү болчу дагы. Көк бөрүнү 2012 жылы көк паре деп казактар көк пар дешип сүйрөп отуруп добушка жеткизип койгон экен. Парижде Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу биз комитеттин мүчөсүн жеңип алдык. Член политбюро дегендей болот бул. 198 мамлекеттин үстүндө 24 мамлекеттен турган совет болот. Ошол члендиктердин мүчөлүктүн бирөөнү жеңип алдык. Эми бул абдан чоң дипломатиялык иштер. Вице-президенттикти жеңип алдык. Ошондо биз үстүнөн добуш берүүнү тыюу же талашууга мүмкүнчүлүк алып калдык дагы. Көк бөрүнү ошол жерден добушка берип аткан жерден талашып тартышып отуруп, ылдый шыпырып түштүк дагы. Кайра чырды башынан баштап отуруп, анан кийин бул Кыргыздын кылымга арткан тарыхы, биздин улуттук дөөлөтүбүз деп отуруп, номинациянын баарын жазып киргиздик. Жанагы кыздарыбыз ушунун баарын жазды, карап көзөмөлдөп турдум. Европада бир мыйзам бар. Жестокое обращение над животными деген. Өзүңүздүн короңуздагы койду улук сааты жок сойсоңуз, соттоп жиберишет. Үйүңүздө бир ит мышыкты тээп алсаңыз, бирөө арыз жазса, соттоп жиберет. Ушундай да баягы жаныбарларга мамиле ушундай жасалган. Анан элестетип көрүңүз, номинацияны өткөрүп аткандагы жанагы көк бөрүнү башын кесип, бутун кесип, тигип, жанагындай кылып атканда канчалаган элчилер залдан эмне деген элсиңер деп чыгып кетип аткан күндөрү болду. Ар бирине барып сүйлөшүп отуруп, ушунун баарын жеңип, номинацияны 2015 жылы ЮАРда өткөрмөкпүз. Ага болсо жанагынтип кол салып, үйтүрмө кылып, эч жакка чыкпайсың, эч жакка интервью бербейсиң деп кармап 2 милицияны коюп отургузуп койду эшигинин астына. Ошондо биздин 2 кызыбыз, Айтбаева менен Султангелдиева, ошо эмеге жөнөдү ЮАРга. Билеттерин алып бердим, жөнөдү, барып, ошол жерден звонок этип ыйлашты. Агай, сиздин эл аралык дипломатиялык сүйлөшүүңүз бул жерде жетпей турат, кулап калабыз го деп. Анан мен Атамбаевга, Темир Сариевке, Асылбек Жээнбековге кат жаздым. Кыргызстанда 700дөн ашык көк бөрүчүлөр бар, команда бар. Эгерде ушинтип башка мамлекетке тарттырып ийсеңер, бетиңерден кеткис так болот, кара так болот деп кат жаздым үчөөнө тең. Эчтеке жооп болгон жок. Ошентип ЮАРда көк бөрүнү кулатып өткөрө албай калдык. Анан кайра кийинки жылы акыркы жылда кайра кат жаздым. Менин жалган-жалаңарды баары Кудай таалам көрүп турат. Манас атамдын руху көрүп турат. Силер кол бутумду бошоткула, колуңардан келбесе. Мен барып көк бөрүнү Кыргыздын улуттук дөөлөтү катары мен дүйнөлүк мураска бекитип келейин деп. Такыр мага мүмкүнчүлүк берген жок. Анан Сапар Исаков деген бир шыпылдаган жаш жигитибиз бар эле, ар жак бар жакты чабыштырган. Ал бала 30 адамды алып, толтура каражатты алып Парижге мен бүтүрүп келмекчимин деп барып, 30 менен чогулуп, тамды сүзүп, биринчи эле эшиктен кулап кайра келишкен. Өткөрө албай, уят болдук деп. Анан акыркы жыл мына өткөрө турган. Ошондо айла жок, биздин эксперттер айтыптыр, баягы Карганбек Самаковдун жактаган, защита кылган номинациясынан башка номинация өтпөйт бул жерде деп. Айла жок, ошол номинациямды көтөрүп, Парижге добушка коюп туруп, Кыргыз элинин дүйнөлүк мурастагы биздин чоң мурасыбыздын бири деп дүйнөлүк мураска каттатканбыз аны. Кудай буйрса каттатканыбызга 4 жыл болду. Ал Кыргыздын улуттук дөөлөтү катары көк бөрү деп катталган. Ал ортодо ар ким арган айтып жүрөт, бирок мен бая утвердительно айткым келет. Бул дүйнөлүк мураска Кыргыз элинин көк бөрүсү деп катталган. Демек көк бөрү катталган 4 жыл болду. Бирок эми өзүңүз жакшы билесиз, ЮНЕСКО боюнча кандай жеңиштер болсо, эч бир жеңишти, эч бир элдин майрамын сүйүнүчүн сыртка чыгарбай, колдон келишинче жаап, басып, кармап турушпады. Аскар Акаевдин убагында жанагы информационный отделинде 3 адамды дайындап, 2000 жылдан бери эсиңизде бар чыгар, анда
КТР'де Кара Жыгаш деп коюшчу. Ошол жерден баш көтөргөн элдин акыйкаты үчүн кыйкырган оппозициянын баарын эле шыбап жатып калчу эмес беле. Ошондо информационный отделинде Фарид Ниязов, Абдил Сегизбаев жана бир депутат үчөө ошол жерде иштечү. Аны үч тамгалар ошол кезде кодовый ат коюп Трезванка 3 кандек деп ат коюп коюшкан. Чекистер айтып берип күлүп калышар эле. Ушул үчөө эле шыбап жатып калчу баарын. Ошол үчөөнү Атамбаев колдонду. Атамбаев колдонду. Мисалы үчүн Фарид Ниязов айтып атат, 14 майда массалык маалымат каражатынын жетекчилерин жана өзүнө лаялдуу адамдарды чакырып алып, биз эртең Самаковду камайбыз, колуңардан келишинче шыбагыла, каралагыла деп тапшырма беришкен. Ал журналисттердин көбүнүн эсеси мага телефон чалып чыкты. Ушундай деп тапшырма берди. Биз кантип акты кара деп айтабыз деп. Эртеси эле мага билинген анын баары. Журналисттер дагы мында калемин булгаган жок да. Калемин булгаган жок. Ал ортодо ошондой болгон. Анан эми Манас эпосунда чуркап атканда көп эле тарыхый иштер болду. Күндөрдүн биринде Манас атага күмбөзүнө барып Куран окуп келейин деп таласка барып калсам, бир адам келип сүйлөшүп калды. Бир сөз айтып эле күлө береткен. Ушундай мен 25 жылдан бери ичимде катып жүргөн бир сырым бар. Манас атабызды мен сүрөткө түшүрүшүм керек. Тайторунун чабышы, АВК көбөш жана тиги чоң казат боюнча 3 полотно тартышым керек, ар бир 6 квадрат метрден болот деп. Мен 16 жылдап Европада, Луврда жашадым, жана чоң көрсөтмөлөрдө жашап жүрдүм. Ушундай үмүтүм бар деп. Анан ойлодум, Кудай Таалам айдап келген го бул кишини деп. Сиз Бишкекке келбейсизби, анан сүйлөшөлү дедим. Бир күнү келди, бир сөз айтып эле күлөт, ушундай бир аябай жагымдуу инсан экен. Жаныбек Рай жөнүндө айткым келет. Анан эми андай полотнолорду чоң художниктер тартса бир 20-30 миң сомго тартат да. 3 полотнону тартышым керек. Канча каражат берейин сен? 1 миллион сом бересиң деди. Ойлонбостон макул деп 200 миң сомду бердим. Тартыңыз деп. Анан мага шарттарды койду. Эч ким киши кирбеген бир жерде турушум керек. Эч ким мага баягы жолто болбош керек деди. Макул деп помощнигимди жиберип, Таласта начальник УВД менен КГБнын начальнигине сураныш айттым. Бир помещение таап берип, ошол жерде бир кайтарып калсаңар деп. Анан 6 айдын ичинде 6 келди. Мынтип атат, мындай болуп атат, мени жолотпой атат. Ким жолотпой атат? Манас ата жолотпой атат. Намаз окуп атам, Куран окуп атам, болбой атат, душка түшүп атам деп эле. Анан мен каркырага барып келейин, машина бериңиз деп. Макул деп аяка барып келди. Баягы өзүнүн элестерин чогултуш керек экен да. Ошентип анан жарым жылдан ашып калганда баягы картиналар пайда боло баштады да. Анан миң уккандан бир көргөн дегендей, жанагынча эл аралык мамлекеттин өкүлдөрүнүн баарына айтып отургандан көрөк, ошону бир көрсө деген дагы алгач үмүтүм болду. Анан картинаны 1 миллион сомун төлөдүм. Мен менчигим болуп мага баягы оформить этип беришти. Мыйзам ушундай эмеспи сыртка чыгарарда. Анан кийин помощник чакырып айттым, ушул картинаны 25 жылдан бери ушу Жаныбек Рай деген бир тууганыбыз көкүрөгүндө сактап жүрүптүр. Бул ал кишинин эмгеги. Мен көтөрүп алып жайганда болбойт. Ошол кишини Касым Шумун кийгиз дагы үстү асты тиштери жок экен, тиштеринин баарын салдыргынын дагы татынака ошол жерге барып, Кыргызстандын атынан выставканы өзү башкарсын деп. Аны өзүңүз көрбөдүңүз. Бир 5 жылдыктуу гостиницанын бир атайын этажын арендага алып ошол жерге сүрөт көрсөтмөсүн салдырдык. Ага чейин Кыргызстанда шырдак боюнча 1-чи орунду алган Атбашыдагы эжекебизди 30-40 шырдагын кошо алып алып, биз менен барып келиңиз. Биякта саткан багыңызды 2 эсе тияктан сатып беребиз деп ал кишилерди алдык, журналисттердин баарын алдык. Өзүңүз баш көз болуп бардыңыз. Анан эң мындай ыза болгон жерлерим, мамлекеттеги 120 депутаттан 118и мага кырды бычак десеңиз. Жалгыз Эсенгул Исаков деген депутат Жанүрөп мага аябай дем берип турду. Калган спикерибиз баш болуп 118 депутат кырды бычак. Өкмөт таптакыр карагысы келбейт. Атамбаевдин кебетесин болсо билесиз, бирөөнүн эмгегине тартып алып басып жүрөт эмеспи. Анан айла жок, баягы согуш талаасында жалгыз жүрөм. Буягын карасам аркаман саят, тиягын карасам астыман саят. Бүгүнкү күндөгү эле АВК көбөштөр абдан көп болду. Анан кийин
ушул жерден все-таки Кыргызстандын өлкө башчысы болсо, ажообуз болсо, ушул Атамбаев ушул иштердин бир автору болсо деп ойлодум. 30 секундтук репортажыбыз бар эле, помощнигине жазылып 3 күн кире албай койдум. Кудай таалам киргизбей койду окшойт. Болбогондо 30 секундтук репортаж болчу. Атамбаев мага Карганбек баары эми туус айып кел, жеңип кел деп айтмак бир. Экинчиси, ары бер жака көрүнгөн тойго чапкылаган самолеттун көп болсо 7 тонна солярка кетет экен, соляркасын деле мен төлөйүн. Бер 30 киши кыргызстандыктыр салып алып туруп, сенин самолеттуң менен барып ушундай жеңишке жетип келели деп түз рейс жок да. Деп ойлогом, анан 3 күн такыр кабыл албай койгондон эми тагдыр ушундай экен дедим. Сиздер деле учканда аэропорттон, Алматынын аэропортунан эмне самолет менен учтук, кандай болгон менчик самолет экенин деле көп түшүнгөн жоксуздар да. Ошо казактагы досторго чыгып жардам бергиле дедим. Эң ыза болгон жерим ушул биздин чек араны кесип өтүп бараткан жерде биздин өзүбүздүн чек арачы офицерлер баардыгы баягы жүктөрдүн баарын чачып, түшкүлө, текшерип, келип паспорт кана башка деп аябай ыза кылбадыбы? Манас атабыз үчүн жалгыз биз бараткансып. Ошол жерден аябай ыза болдук. Ал эми өтө бергенде тиги казак достор кандай кылды? Автобустун артында мен жипте отурат элем. Биягыман бир полковник келди дагы, терезени түшүрсөм, Самаков сизби деди, менмин дедим. Тиякты карап туруп ышкырды, казактын чек арачыларын карап туруп. Манас баарыбыздын, биздин дагы атабыз ийгилик менен келгиле деп койду. Анан чыгып алып казактын чек арасынан текшерүү жок эле кетпедикпи? Аэропортту көздөй кеттик. Ал жерде чайларын уюштуруп койгон экен, самолеттун ичине чайын уюштуруп койгон экен. Ошентип учуп барып келдик. Жеңишибиз болду. Албетте жанагы добуш берердин астындагы 37 номинацияны кулатышпады башка мамлекеттердин. А мен ары бери чуркап жүрүп карасам, баарыңар эшикке чыгып алып турсуңар. Окуйм, не болду десем, ой баары эле угулап атат. Сарсына болуп атабыз деп эшикте туруп турсуздар. Ошол кезде Япониядан көп дипломаттар келген жардамга. Ошолар менен чуркап, чапкылап жүрөт элем ары бери. Ал ортодо тиги жыйынды алып бара турган Азербайжандын тышкы маданияттын жетекчиси эмес беле министри. Ага барып сүйлөшүп, баягы кооз шырдактын бирөөнү белек кылып, сөм карыш каныбызда түрк атанын каны, бир улуттун элибиз, жардам бериңиз деп сүйлөшүп келген болчумун. Ошон үчүн жанагы 6-10 мүнөт калганда бир номинацияны өткөрө коелу деп бизге боор тартып жардам бергени ошол болбодубу? Кудай бурса. Ошентип жеңип кеттик. Эми бул элдин жеңиши. Кудай бурса. Өзү негизи баягы Манастын жолу катуу экен деп айтпадыңызбы? Чынында эле мындай алып карасак, мына 52-жылкы баягы Эсрак илимдер академиясы өткөзгөн конференцияда дагы Манасты таптакыр бул реакциялык чыгарма, бул улутчулдук чыгарма экен деп муну таптакыр баягы элге чыкпай тургандай кылып, китеп болуп чыкпай тургандай кылып тыюу сала тургандай абал болуп калган экен. Мына ошондо дагы казактын мыкты жигити Мухтар Амирханович Ауезов атайын Алматыдан чыгып алып таң атпай келип, анан академияда биздин баягы кырды бычак болуп аткан биздин окумуштуулардын сөзүн угуп отуруп анан аягындан кийин Кыргызга Манас керекпи же кереги жокпу деген суроону коюп туруп, анан кайра өзү керек деп туруп, анан кийин баягы бир четимдей сактап калганга жардам берген десек дагы болот да. Анан экинчи жолу мына 13-жылы ошол ЮНЕСКОда эл аралык деңгээлде дагы Манасты бул кыргыз элинин көнөргүс байлыгы экендигин далилдеп, ошону номинация катары өткөзгөнгө өзүңүздүн салымыңыз болуп атат. Мында дагы казак досторудун, казак туугандардын, боордошторубуздун боор тартып жардам бергендигин белгилей кетишибиз керек да. Мындан тышкары дагы мен айта кетким келет теле көрүүчүлөргө. Именно ошол эмеге ЮНЕСКОнун жыйынынын алдында беш бежинде кыдырып келели деп сизге кайрылбадымбы? Анан макул деп, анан бияктан ЮНЕСКОнун иши боюнча мен бара албай калдым, Тебирбек байке өзүңүз барып келиңиз деп каржылап биздин тиги Макеле Өмүрбай профессорду бардык каржысынын баарын өзүңүз көтөрүп, анан ошол беш бежинде кыдырып
5 бейжин эле эмес, Кытайдын ошол 5 бейжинди издеп жүрүп 9 чоң шаарларында болуп, ошол жердеги музейлерди кыдырып, музейлерден анан Манас атабызга байланышкан сүрөттөрдү таап келдик. Өзүнүн сүрөтү табылбадыбы? Анан бул дагы сиздин эмгегиңиз, муну дагы элибиз билиш керек деп ойлойм. Кудай буйруса, мынакей 5 бейжин кайда деп Манастагы китеп жазылды. Буйруса жакынкы күндөрү бул китеп дагы биздин окурмандардын колуна тиет деп ойлойм да. Кудайым буйруса. Анан Карганбек Садыкович, бул ЮНЕСКО маселесиндеги Кыргыздын көнөргүс байлыктары, Кыргыздын баягы индекстеринин бири Манас болсо, бири Кыргыздын жана кол өнөрчүлүгү, Шырдагы, бири улуттук оюндары, мына булар боюнча айтылды. Эми мына сиз көптөн бери айтып жүрчүсүз, Кыргыз мамлекетин бул элибиз болгон 6 миллион эле да, муну оюнчуктай эле кылып туруп, конфетка кылып койсо болот, экономиканы көтөрүп койсо болот деп жүрчүсүз да. Анан кече күнү ушул Дасмияда өткөн чоң конференцияда ушул программаңызды элдин алдына баягы тартууладыңыз да. Чынында эле мен да ойлоп жүрчүмүн, Карганбек Садыкович кандай программаны айтып атат болду экен депчи. Эми биз чынында баягы Кыргыз мамлекетибизде баягы алтын кендерибизди эле айтабыз да. Кече сиздин программаңызда мен алтындан башка эле, алтынды жөн коюп эле башка эле биздеги кендер менен мамлекетибизди экономикасын көтөрүп койсо боло тургандыгын аябай далилдүү айтып бердиңиз конференцияда. Ошону бүгүн биздин телекөрүүчүлөргө дагы айтып берсеңиз четинен. Рахмат агай. Ушул сөздү айтардан мурун мына ЮНЕСКО боюнча элге бир түшүнүк берип кетсем. Эмне үчүн ЮНЕСКО? 1930 жылы ЦИК деген Всесоюзный Центральный исполнительный комитет Советского Союзанын бир эле чечими бар бизде. И то ксерокопия, оригинал документ эмес. Ошондо жазылып калган. Границы сопредельных государств определяются по поймам реки, по хребтам гор деп. Суу менен, тоонун кыры менен гана деп чектелип калган. Ошондон улам бүгүнкү күндө Кыргызстанда 77 чегарачылары бар. Аны барып алып, ары талашып, тажиктер менен, өзбектер менен бери талашып, отура бергенден эч кандай майнап чыкпайт. Ошон үчүн буга чуркап атканымдын себеби Ташрабат, Апшыра Тасайы, Кудайырхандын тиги Чеби, тиги Сары Челек, Шахфазил, Өзгөн Бурана жана башкалардын баары деп чуркап жүргөнүбүздүн баары ушул геополитика. Ушулардын баарын Кыргыздын дөөлөтү катары дүйнөлүк мураска бекитип кетсек, 198 мамлекет мөөрүн баскандан кийин муну миңдеген жылдар эч ким талашкыс гана чегара бекип калат да. Бул абдан чоң геополитика. Муну кайсы адам Кыргызстанга президент болуп келген күнү дагы эң биринчи ушундан башташ керек. Себеби Өзгөндө, Кара Сууда, Жалал Абадта дээрлик 90% башка мамлекеттин улуттары кирип калды. Элди бөлгүн келбейт, бирок биздин чегара жөнүндө бүгүн болбосо эртең сөзсүз чыр чыгат. Чыр чыкканда да кан төгүү менен чыр чыгышы мүмкүн. Ошондуктан бүгүнтөн ушунча мамлекеттин эсебинен мөөрүн басып бекитип калсак, биз өтө чоң жеңиште болобуз. Мына Чүйборундагы Невакет, Баласагын 3 шаарды 14-жылы дүйнөлүк мураска киргизбедикпи Катарда. Бул жерде Маданият министрлиги көп жыл иштеген. Жана мен сизге айтып кеткен 5 кыздын эмгеги ЮНЕСКОдагы Солтон Келдиева, Корчиева, Динара Чочумбаева, Айтбаева, Назгүл Мекешева. Мына ушул кишилер, ушул 5 кыздын ушунча чоң эмгеги, Маданият министрлигинин эмгеги ушунча жылдан бери жасап келген. Мен башкы делегация болуп барып, ошол жерде дүйнөлүк мураска бекитип келдик. Буну айтып атканым, мына 3 шаар бекиген Чүйбору казактар менен 1000 жылдыкка чегарабыз бекип калды. Бул өтө архиважный маселе болуп эсептелет. Эми экономикалык программа боюнча агай. Мына 30 жылдан бери өпчап айтып эле келатабыз. 100төн ашык концепция программалар жасылды. 30 өкмөт келди, кетти, жок, ошо бойдон Пыржыбайды тамбасты болуп эле жатып калып атпайбы? Эми ушинтип кыйналып отуруп, дагы 30 жыл кыйналып, элибизди эсип,
850 000 мигрантыбыз дагы 2 миллион болуп, элдин карыстан карыска батып, депозиттеги акчалары жок болуп, балдарын окута албай, абдан кыйналган акыбалдардын баары эми дагы ушунча жыл күтүшүбүз керекпи, туурабы? Мына азыр жаштарыбыздын көбү окубай калды. Жаштарыбызда кенеде күнөө жок. 91-жылдан бери тачка сүйрөгөн апаларына жардам берип, куржун көтөргөн апаларына жардам берип, үй бүлөсүн багабыз деп чет өлкөлөп, талаалап, миграцияда жүрүп, көбү окубай калды. Биздин Кыргызстаныбыздагы ачыктан ачык турган байлыктарыбыздын баарын биз качан колдонуп, элибиз анын качан ырыскысын көрүп, качан жыргалчылыгын көрөт деген чейрек кылымчы жүрөгүмдө эсип келди да. Анан атайын программамды көрүнүктүү кылып, фильм кылып атайын элиме бир тартуулайын дедим да. Дагы бир чиновниктер чыгар. Мына айтып кете турган нерсе 1937-жылкы ата бабаларыбыздын бардыгын именно ушу Манас пантүркизм болгон атышат, Манасты көтөрүп атышат деп ушу жердеги АВК көбөштүн тукумдары Москвага жасап атып, эл душманы кылып аттырып жиберген. 46-жылы Москвада чоң казатты 1000 экземпляр менен чыгарып, Великий поход деп Исхак Разаков атабыз, Ташим Байжиев, Поливанов, Зияшбектенов аталарыбыздын баары ушунчалык жазып Москвадан китеп чыгарып келгенде, бияктагылар кайра жасап отуруп, Исхак Разаковду жумуштан алган. Тиги кишилердин баарын каматып, бирөө түрмөдөн өлүп, 10 жыл камалып, анан чыккан. Бүгүнкү күндө дагы ушул Манас эпосун кыргыз элибизге кайтарып келем деп азаптын тозогун көрдүм агай. Эмне деген жалалардын баарын көрдүм. 2 президент, 2 генералдык прокурор, 3 генералдык прокурордун орун басары, премьер-министр Темир Сариев, анын 7 министри, жана следственный группа, баш аягы 78 мамлекеттик чиновниктердин баары менин үстүмөн жалган-жалганын токуп, бардык жагынан басып отуруп, ушунчалык 5 жыл азапты запкыны тарттым. Бирок ошонун баары мага чоң билим, чоң көзүмдү ачырган нерсе болду. Эң чоңу кыргыз эли жеңиште болду да, агай. Эми баягы 2000-жылы эл өкүлдөр жыйынында депутат элем. Ошондо эл өкүлдөр жыйынында көп оппозициялык маанайдагы депутаттар бар болчу, Аскар Акаевдин саясатына каршы болгон. Анан кумтөрдү болсо, мына ошо кен байлыктардын башындагы кумтөрүбүздү 750 тонна алтыны бар кумтөрүбүздү 2003-жылы келишим менен чет элдиктерге бергенде, алар эч тыйын короткон эмес. Алар өзүбүздүн байлыкты эле кепилдикке коюп туруп, кредит алып туруп 280 миллион долларга куруп, ошол расходун 2003-жылга чейин 5 эсе таап алышкан. 2003-жылы 100% кыргыз элине өтмөк. Ошондо биздин эл өкүлдөр жыйынынан өткөрө албаганына көзү жеткенден кийин мыйзам чыгарып утагында депутаттарга алып барып, элин саткан, жерин саткан, байлыгын саткан, ата тегин саткан ошол кездеги депутаттарга добуш бердиртип туруп, ошол кездеги өкмөт, ошол кездеги мыйзам чыгарып утагындагы депутаттар Каркараны дагы, Кумтөрдү дагы, Үзөң Кугушту дагы мына сатып жиберишкен. Каркара кийин болгон да. Ошол экөөнү Үзөң Кугуш менен Кумтөрдү сатып жиберген. Ал жерде 750 тонна алтындан кыйла көп алтын бар болуп эсептелген. Себеби бул менин сөзүм эмес. Турдак Унусубалиевич 25 жыл Кыргызстанды башкарып турду. 460 өндүрүш ишканаларын курган киши. Бул кишидей кызмат эч ким кылган жок Кыргызстанга. Ошол кишинин жанында 7 жыл жүрдүм. Абдан көп сөздөрүн айтып берчү, жана чыккан китептердин көп жеринде менин жардамым бар. Ошол киши айтчу, Советтер Союзунун убагында биз Москвага отчет бергенде табылган кен байлыктардын 50%-ин гана ККЗга койчубуз деп. Анан Турдак сөз, жарыктык ал жерде 2 эсе көппү десем күлүп коёр эле, башын чайкап, ооба балам деп. Эми 750 тонна алтын 30 миллиард доллардын байлыгы. Кыргызстанга 1% гана Ысык көл өнүгүү фондуна берет. Калганы бир 100 миллион доллар налог, балог жана башка деп чыгып кетип атпайбы? Мисалы үчүн Туркияда инвесторлор кандай кылат? Налогтагы сенин мойнуңда, айлыкта сенин мойнуңда, тапкан алтындын 50%-ин коюп коесуң элге. Калган расходтун баары сенин 50%-инде деп мыйзам кабыл алып койгон. Биз эмне үчүн анта албайбыз? Эми ал алтын биякта турсун. Ошол жердеги жанагы кымбат баалуу темирлердин королевасы деп койгон 102 тонна платина жөнүндө бир да киши кеп кылбайт. Ал 4 миллиард доллар турат. 247 тонна палладий бар. Ал деген 8 миллиард доллар турат. Аны эмне үчүн эч ким кеп кылбайт? Канча каражаттар ал жерде жатат. Ошондуктан
алтын деселе көтөргөн боюнча чыр болуп, камалып, ызы чуу түшүп жатып калып атпайбы? Ал мамлекеттик комиссияда мен дагы 2 жолу катыштым. Улутташтыралы деп. 2 жолу жанагынтип биздин саткын өкмөттөр сатып ийгенден кийин пресс-конференция берип туруп анан чыгып кеткенмин. Садыр Жапаров комиссия түзүп элибизге кайтарып келебиз деп кармашканда мен ал жерде да жүрдүм чогуу күндө Садыке деп колдоп. Анан эми ошол алтын палтындардын баарын жыйыштырып коюп эле. Кыргызстанда кесипкөйлөрдүн берген маалыматына таянсак 2000 тоннадан ашык алтын бар. Анын баарын жалпы Лондон биржасынын баасы менен эсеби менен эсептеп көргөндө дагы 80 миллиард доллар турат. Алтынды жаап тарыхтын эски барагындай кылып бияка коюп туруп, андан башка элибизди ушундай кыйналып турган абалдан, саясий экономикалык баткактан суруп чыга турган, тез аранын ичинде кийлигише турган биздин кен байлыктарыбыз абдан көп. Аскар Акаевич убагында Швейцария кылам деп өтө чоң салымын салып, эмгегин кызматын жасаган. Ошол тарихте мен Швейцарияга 7 жолу бардым. Ички тышкы саясатын баарын анализдеп, өзүмчө баамдап көрдүм. Швейцария менен баары окшошпуз. Аларда 8 миллион, бизде 7 миллион эл бар. Тоо таш, көл баары окшош. Бир гана жагы, бизге окшош болгон жагы, аларда 223 миллиард доллар мамлекеттик бюджети болсо, бизде 1,7 миллиард доллар бюджетибиз бар. Бир гана окшош болгон жагы. Бирок бүгүнкү күндө ошол Швейцариядан биз 2,1 эсе өйдөрөөк тура турган шартыбыз бар. Ошонун баарын мына мен комиссияда жүрүп дагы аябай кармашып, ошол госгеологиянын комиссиясында жүрүп, атайын пресс-конференцияга чыгып кеткенмин. Кен байлыктарды эл менен кеңешпестен, элдин үлүшү каякта, элге эмне тиет дебестен ушул жерден жонунан томбучуп 2200 лицензияга кыргыз байлыктарын сатып жиберишпедиби? Ал жерде канча кармашым жатат? Маселен 2009 жылы мен нарындыкмын өзү. Нарындагы эң чоң кен байлыгыбыз жетим темир кени менен сандык алюминий кен байлыгын 2009 жылы башка мамлекетке карматып жиберишкен. Болгону 2 миллиард доллар темир жолду силер кургула деген тарихтеги сүйлөшүүлөр менен берип жиберишкен. Ал ортодо жакшы билесиздер, Аксай арпа боюнча ниет протоколдорундагы 99 жылдык арендага деп берип жиберишкен, Манас эпосун берип жиберишкен. Ошонун баарын мен кайтарып келдим. Пекинде канча жолугушу болду, канча 10 жыл өтүп кетти, андан бери кыргын сүргүн болуп отуруп, ошолордун баарын кайтарып Пекинде КТРКда түз эфир бергенмин. Айланайын элим журтум, куттуктайм жеңишиңер менен деп. Мына 2010 жылкы революция болгондон кийин дагы биздин нарыныбыздагы Кумбел деген 100 тоннадан ашык алтыны бар кен байлыгыбызды барып жолугушуп, ушул жердеги Бишкектеги лицензиясынын баарын ушундай тытып жокко чыгарып таштаганмын. Ал жерде 6-7 миллиард доллар жатат. А элибизге берген байлыгы тыйын. Мына ошондон баарын камтып келип, алтынды бияка кое турсак деген оюм бар. Бүгүн мен ушу экономикалык программамды кечээ күнү жарыя кылдым элге. Албетте аттуу баштуу агайлар суроо берди. Баары жакшы, бирок буга каражатты кайдан табасыңар деп. Каражатты Кудай буйрса табабыз. Парламентте Нарынын мени 3 жолу жогорку кеңешке депутат кылып шайлады. 4-сүн Бакиевтер эми тартып алып депутат болбой калдык. Ошол элдин ишенимин актайм деп чуркап жүрдүм. 2 чакырылышта тышкы саясатты жетектедим. Ошол эл аралык байланыштарымды абдан чыңдадым. Не только саясаттар, ал жерде дүйнөдөгү аттуу баштуу үлкөн ишкерлер дос болгон иштери бар. Ошолордун баары менен сүйлөшүү жүргүзүп, анализ жүргүзүп келип, алар бияка көмүскө келип, Кыргызстандын суусунан анализ алып, кен байлыктарынан анализ алып кеткен. Анан жапон досторум айтат, кыргыздар алтындан жасалган диванга отуруп алып, ичики үшүп кеттим деп айтасыңар. Мындай жашооңор силерди алыс калып барбайт деген жерлери бар. Мына алып айтсак, биздин жетим темир кенинде 5 миллиард тонна 31-ден 46%-ке чейинки темир оксидтери бар. А жерде ванадий бар, күкүрт бар, титан бар, никель бар,
алардын баарын жалпы жонунан эчтеке химиялык завод эчтеке курбай туруп, ошо жалпы жонунан башка мамлекеттер менен келишим түзүп, соода алака жүргүзө турган болсок, ошол жерде 340 миллиард доллар акчабыз жатат. Элестетип көрүңүзчү. Бүгүнкү күнү Кыргызстандын бюджети 1,7 миллиард доллар. Демек 150 жыл элибиз жашай турган акчабыз ошол жерде жатат. Сандык алюминий кенинде 40 миллиард доллар акчабыз жатат. Зардалекте 40 миллиард доллар акчабыз жатат. Бала чычкан кенинде 43 миллион тонна титан жатат. Ал дээрлик 350 миллиард доллардын акчасы жатат. Миллиард доллар булар, миллиард доллардын акчасы жатат. 1 миллион тонна кобальт жатат. Ванадий жатат. Ванадийдин баасы 43 миң доллар. Ал жерде өзүнчө 100-110-120 миллиард доллардын акчалары жатат. Мына ушул кен байлыктардын баарын биз кандай иштетебиз деген мен элге гана сунушумду бердим. Колдоп бир турса кеңмекен каныкей болуш эмнекен дейт. Бул мындай тартипте кете берсек, дагы алдангандын үстүндө болуп кете беребиз. Себеби Кыргызстандын тагдырын, анын ичиндеги элдин байлыгын башка сырттагы эшелондар чечип жатпайбы? Мына ушунча жылдан бери биздин элибиздин, бийлигибиздин саткындык жолу менен, коррупциялык жолдору менен жанагынтип отуруп 20 миллиард доллардан ашык кен байлыгы сыртка чыгып кетти. Элдин көбү билбейт. Бир 4 миллиард доллардын тегерегиндеги биз кредит алып турбуз деп ойлойт. А чындыгын айтканда 11,5 миллиард доллар кредит грант алганбыз. Элестетип көрүңүз, буга биз 20 ГОК курсак болмок да. То кенди байыта турган комбинат курсак болмок. Жылына 2 миллиарддан болгондо 24 миллиард доллар элибиздин чөнтөгүнө түшүп турган иштерди жасасак болмок. Болду, анын баары кетти. Кеткендин баарын кайтара албайбыз. 460 завод фабрикасынын баарын талкалап сыртка чыгарып идик, арматурасына чейин сатып. Ал жок, келбейт. Бирок бүгүнкү күндө андан көп жакшы иштерди жасай турган шарттар келип отурат. Бул кандайча жол менен барат? Маселен, нарында, көлдө, таласта, чүйдө жана башка кен байлыктарыбызды 100% элдин колуна өткөрүп беришибиз керек. Ошол жерде жашаган элдердин баары тең акционер болуш керек. Жана мен программамда көрсөткөн мамлекеттик СКС экономикалык программадагы мамлекеттик темир ишканасы, мамлекеттик кымбатпа ишканасы, мамлекеттик энергия системасын куруу ишканасы деген ишканалардын баарына эл өз акционер болуш керек. Элдин өзүнүн үлүшү ошол жерде туруш керек. Мисалы үчүн сиз эл болсоңуз, сизде ошол кен байлыктардын баары 100% сизге өткөрүлүп бергенден кийин, сиз акционер үлүшчү катары сиз ошол 100% колуңузга кармап турасыз. Мыйзамды бекиткенден кийин колуңузда кармап турасыз дагы, инвесторду мен таап келем, же болбосо келе турган бийлик таап келет, колдон келген жардамдын баарын беребиз. Ошондо инвестор сизге түз келет дагы, ийри отуруп түз кеңешип, сиз менен эл менен өзүлөрү кеңешет. Өндүрүштүк чыгымдар канча болот? Салык канча болот? Айлык майыналар канча болот? 30% болобу? 40% болобу? Ошолордун баарынан чыгаргандан кийинки кен байлыкты эл менен отуруп алып анан өзүлөрү бөлүшөт. 30%-тен бөлүшөбү, 40%-тен бөлүшөбү, ошентип элдин байлыгы элдин өзүндө калат. Анан бир нерсе айтып кетейин, мына бүгүнкү күндө албетте эл дагы жүрөгү үшү бүттү да, эч кимге ишенбей жатып. Бирдеме болгондо эле бул жакта биз экологияны сактайлы, анан бул келечек муунга сактап берели деп эле айта беребиз го. Бирок ушу сактап отуруп эртең бизди Кытай басып алганда же элибиздин баары талаалап мигрант болуп кетип Кыргызстанда башка улуттун элдери жашап калгандан кийин өткөрүп бергенбизби? Качан эл анын ырыскысын, качан эл анын жакшылыгын көрөт деген суроо өзүнөн өзү туулуп жатпайбы? Ошол заводдордо өзүбүздүн элибиз иштейби же адистердин баарын тыштан алып келебизби? Ушул маселеге да токтоло кетсеңиз. Мисалы үчүн Кеминде биз 2010 жыл депутат болуп келгенде Кеминдеги 120дан ашык сейрек кестешүүчү элементтер бар да. Диспрози, эрби, иттерби жана башка 120дан ашык абдан кымбат сейрек кестешүүчү металларыбыз бар. Ошол жерде Советтер Союзунун убагында тоо кен байытуучу завод менен химиялык кайра иштетүүчү комбинат бар болчу, билесиздер, Орловкадагы. Ошол жерден Советтер Союзунун убагында 64-65 жылдан бери Союз тараганга чейин
55.534 тонна 80 миллиард доллар турган байлыгыбызды түптүс Советтер Союзунун борборуна чыгарып кеткен. Ошол бойдон союз чачырап, ал жер жабылган, түп тамырына чейин талкаланып жок болгон. Бирок 2000-жылы ошол жердеги кен байлыктарды, ошол жердеги кээ бир аттуу баштуулар аукционго коюп туруп, болгон 2 миллион еврого сатып жиберишкен. Ошол жерде мен, Эсенгул Исахов, Нуржан Байдалиева деген кызыбыз бир 4-5 адам чуркап жүрүп, ушуну лицензиясын жокко чыгарып туруп, кайта элибизге кайтарып келгенбиз. Ал жерде 50 миллиард доллардан ашык байлыгыбыз жатат. Кудай буйрса. Эми жана сурооңузга жараша, Кудай буйрса, эгерде эли журтубуз ушу биздин сунушубузду колдоп, тууратап, эч кимге тышкы карсыбыз жок, ички карсыбыз жок, кенен кесир жашайлы, депозитте кенен кесир акчабыз болсун, балдарыбыз кенен кесир окусун, айлыгыбыз кенен болсун, жана жашоо турмушубуз өнүккөн мамлекеттердин катарына социалдык деңгээлде теңелсин деген чечимге келе турган болсо, Кудай буйрса, ушул эле айтылып аткан кеминде тоону горно-обогатительный комбинат курулат дагы, баягы эле Орловканын ордуна ошол сейрек кездешкен металлдарды иштете турган химия комбинаты курулат. Бул бир. Экинчиси, Экинарын тоо кен байлыгынын жанына горно-обогатительный комбинат курулат. Үчүнчүсү, Таласта горно-обогатительный комбинат менен темирди кайра иштете турган темир химиялык завод курулат. Себеби Таластагы титанды ошол рудовойдон сатып ийгенибиз 5 тыйын болсо, биз өзүбүз иштеткенибиз 5000 тыйын болот. Өзүңүз жакшы билесиз, асманда учуп жүргөн самолеттордун баары, реактивный самолеттордун баары, космоско учуп аткан корабльдардын баарына колдонуучу темирдин баары ушул титан жана ванадийдин кошулмасы. Ванадий ал жерде абдан көп акчадагы ванадийибиз бар. Ванадий менен титандын эритмесин кошулганда эң кымбат баада $7500 тоннасы турган баага келип чыгат. Ошонун баарын кура турган комбинат курабыз. Мына буреки Жумгал өрөөнүндө болсо, алюминийди кайра иштете турган, ал жерде 200 миллион тонна, жана Зардалекте 220 миллион тонна, 20% кошулмасы менен бизде алюминийдин кени бар. Бере турган баягы жалпы баасы $40 миллиард акчасы бар. Ал жерге андай заводдор курулат. Биздин Кыргызстанда эң көйгөйлүү маселелерибиздин бири бул абанын булганышы. Мына Бишкекте 47 чөлкөмдү кошкондо, жанагы 7 дубанды кошкондо, анан эң орчундуу көмүр колдонгон Бишкек жылуулук электр борборун кошкондо 3 миллион тоннага жакын көмүр жагабыз. Анын 800 000 тоннасы Бишкек ТЭЦ колдонот. Анын 40 тоннасы күл болуп чыгат дагы 100 гектар жерди ээлеп жатат. Экологиянын баарын бусуп. Ошол жагылган көмүрлөрдөн абдан уулуу газдар чыгат. Жана CO2-дан баштап цинк, молибден, мышьяк жана башка темирлердин эритмелердин баары абага учуп чыгат дагы, эл жутуп, андан аркасы менен жана рак болуп ооруп, кан тамырлары ооруп, өпкө дарттарына чалдыгып, абдан көп адам билинбей ооруп жаткандары ошол. Андан сырткары Бишкекти кандай түтүн каптап жатат, өзүңүз жакшы билесиз. Ошондуктан биздин сунуштарыбыздын бири ПГУ боюнча подземная газ установкада жер астында көмүрдү иштетип газ алуу. Мисалы үчүн буга чейин 2 проект болгон экен, Жумгал өрөөнүндө жана жылуулук борборун кургалалы деп. Ал жылуулук борборун курганда 20 миллион тонна көмүр жагат. 20 миллион тоннадан чыккан көмүрдөн чыккан түтүн менен учуп чыккан жанагы металл темирлердин баары абага чыгып туруп, жанагынча мөңгүлөрүбүздүн баарынын үстүнө конуп туруп, мөңгүлөрүбүздү жок кылат. Себеби жана металлдар кээ бири 700 градуста, кээ бири 900 градуста металлдарыбыз газообразный состояние айланат дагы, газ менен асманга учуп чыгып, абдан чоң жаратылыш зыянын алып келет. Биздин жумушубузда болсо бүгүнкү күндө мына дүйнөлүк өнүккөн мамлекеттердин баарында колдонулат, көбү нерсесине мен барып келгенмин.
жер астында жаткан көмүрдү ошол жерден эле кычкылтек менен водород суунун басымын берип көмүрдү жердин астынан эле эч казып чыкпай күйгүзүп бизге керектүү 2 миллиард куб газды ошол жерден чыгарып алабыз. Ошол чыккан газдын жанына жылуулук электр борбору орнотулат дагы 2000 мегаватт же болбосо 6,5 миллиард киловатт саат электр энергия ошол жерден берет. Ошол жерден чыккан электр энергияны өзүбүздүн жогорку чыңалуудагы электро зымын тарткан чордондор менен алып келип туруп Бишкек ТЭЦке киргизип, Бишкек ТЭЦтеги көмүрдү жагып аткан угольник котелдордун баарын биз электро котелдорго алмаштырабыз. Алмаштырганда тарс эле ошол жерден кан буугандай көмүр жагуу токтойт дагы абага чыгып аткан абаны бусуп аткан кычкылтек CO2 газдын баары кан буугандай жок болот. Андан сырткары көмүрдө мисалы үчүн Бишкек ТЭЦте элдин көбү деле билбейт болуш керек. Суткасына 6000 тонна көмүр жагылат. Документально. А бирок чын алып келгенде анын жарымы эле жагылат. Мына чоң коррупционный хищение ошол жерде дагы жатат. Ал көмүр менен жагылган жылуулук 2 жолу 3 жолу аккумуляциядан өтүп келип туруп микрорайондорго атайын 43-47 градус менен араң жетет. Аны ортодон кайра аккумуляция кылып ысытып жана Бишкектин тегерегинде 30-40 электрокотельнийлардын тургандары дагы ошол ал жетпей. Эгерде электрочордондорго которулган болгондо КПД коэффициент полезного действия 100%ке көтөрүлөт дагы электр энергиясын үнөмдөөгө абдан чоң шарт түзөт. Бул баягыда көмүр ташып келип, залакасын келтирип, 32 миллион долларды газ сатып алам, мазут сатып аладым деп короткон акчалардын баары элдин чөнтөгүндө калат дагы. Бир гана электрочордондор менен бизге элибиз журтубузга тиешелүү деңгээлдеги ысык суусундагы жылуулугундагы берип калат Кудай буйрса. Мына ушундай экономикалык программабызды киргизип атабыз. Андан сырткары биз чүй орунна Кудай буйрса бизде жанагы энерготопливо боюнча мыйзам бар эле, ошого 5-6 жыл мурун мен өзгөртүү киргизгенмин. Био топливо боюнча. Ошол бойдон ал мыйзам күчүндө турат. Биз ошо Кыргызстанга био топливо чыгара турган заводду куралы деп буйрса аракеттенип атабыз. Ал эмне кылып кызмат кылып берет элге? Кыргызстанда 2 миллионга жакын айыл чарба өсүмдүгү өстүрүлөт жылында. Картошка, кызылча жана башкалар өстүрүп алып туруп кайра сата албай эли журтубуз азабын жеп отурат. А бул завод курулуп калган болсо мамлекеттик пландоо комитет аркылуу элдин ар бир калың катмары менен, алыскы катмарлары менен келишим түзүлөт дагы кандай айдасаң так ошондой туруктуу баа менен баягы биоэтанол заводуна өткөрүлүп берилет. Маселен 2 миллион тонна биздин айыл чарба багытында өсүмдүктөрдөн 600 000 тонна биоэтанол алынат. Ошол биоэтанолду атайын кабыл алынган мыйзам менен бизге кардарларга сатып аткан жана 1 миллион машина бар дейбиз го. 1 миллион машиненин бүт баары эски машина экологиянын талапка жооп бербегендиктен выхлопной газ чыгарып жанагы Кыргызстандагы бизде выброс токсичных элементов составляет 7 эсе да. 7 эсе деп аткан. Ошонун баары жокко чыгарылып кете турган бирден бир шарт ушул. Эгерде Кудай буйрса тилегибизге жеткирсек, биоэтанолду ар бир сатылып жаткан нефтетрейдерлердин мойнуна жүктөп, ар бир жасылып аткан заправкаларга 15-20%ке чейин сатылып аткан күйүүчү майга коштурсак, жанагы абага ыргытып аткан уулуу газдар 50%тен ашык кыскарат. Кудайым буйрса. Эми андан сырткары дагы бир орчундуу иштерибиздин бири 91-жылы биз Советтер Союзунан калган жанагындай калдыктарыбыз 14 миллиард киловатт саат электр энергия болчу. Ошол күндөн бүгүнкү күнгө 30 жыл болсо деле 14 миллиард киловатт саатты иштетип келатабыз. Андан бери эч бир кошумча алымча болбой койду. Биздин ушу проектибизде эли журтубузга дагы кошумча 31 миллиард киловатт саат электр энергия кура турган каскаддардын баарын курабыз деп бел байлап отурабыз. Ылдыйкы казарман 4 кес, куланак 4 кес, өйдөкү нарын каскаддагы 4-төө жанагы анан көлдөгү ортодогу ала буга Суусамыр өрөөндөгү чоң 912 мегаваттык гэстерди дагы пландап жатабыз. Андан сырткары көлдөгү биздин айтылуу чоң суубуз бар эмеспи көлдөгү. Ошол немеге кетип атат. Өзү Кытайды көздөй кетип атат. Ошол жерде илгертеден бери келаткан планга киргизилген ГЭС куруу боюнча
изги тилектери бар элибиздин. Мына ошол жерге көлдөгү 7 акебиздин 5 атын берип атабыз. Сарт аке, Мойт аке, Телекмат аке, Карга аке деп ошол 5 кеске берип атабыз. Ошол жерде дагы биз кес курууга бел байлап атабыз Кудай буйрса. Жалпы жону 31 миллиард киловатт саат электр энергия кошулганда 14 кошкондо 45 миллиард киловатт саат электр энергия болот. Эң маңыздуусу ошонун ичинен биздин жалпы жумурай журтубуз, кардарларыбыз колдоно турган электр энергиянын объему 7,5 миллиард киловатт саат. Аны генерация болгон жерден чыккан баасы 9 тыйын экенин баарыбыз билебиз. Улуттук НЕСКА менен баягы национальный электросети менен келип ар бирибиздин колубузга тийгени 23 тыйын экенин билип турсак дагы өкмөттүн басымы менен, эл аралык уюмдардын басымы менен диктовка болуп аткан жерде 270 тыйындан төлөп атабыз. 270 тыйындан төлөп атабыз. Бул куда годится, туурабы? Ошондуктан биздин программадагы көрсөткөн жагдайыбыз ушундай. Биздин баатыр энелерибиз, көп балалуу жалгыз бой энелер, кыргыз эл баатырлары, Кыргызстанга эмгегин сиңирген аттуу баштуу агайларыбыз, жана көп ата мекендик согуштун катышуучулары, тылдын катышуучулары, Афган, Чернобыль жана башкалардын катышуучуларынын бардыгына тең атайын Кудай буйрса тилекке жеткирген болсо, биз 9 тыйын эмес, ошолордун төлөмүн нөлгө келтиребиз деп турабыз Кудай буйрса. 45 миллиард киловатт сааттын ичиндеги 7-8 миллиард киловатт саатты унчукпай турула полкага алып койсок болот. Ал элибиз ошол Кыргызстандан суусунан пайдаланып аткан электр энергияны бүгүн пайдасын көрбөсө качан көрөт? Кыргызстанда жылына 55 миллиард куб таза суу агып чыгат. Ошонун 7% эл колдонот. Калганынын баары талага кетет. Өзү негизи мынакей ошол Ысык көлдөн нары агып аткан Кытайдын Ак Шыйрак суусунда Кытайлар 3 кес куруп койду да. Жакынкы эле аралыкта. Сары Жаздын итөгүндө. Сары Жаздын нар жагында 3 кес куруп койду. Анан бул ал эми бер жагы болсо чынында эле жөн эле агып атат да. Анан ушул программалардын баардыгы ишке ашыш үчүн Кудай буйруса мына мамлекет жетекчилерибиз мына быйыл жыл жаңырганда президентти шайлайбыз деп атабыз. Анан ушул Кудайдан тилек кылып, ушул бир мамлекет үчүн кызмат кылам деген бирөөнү шайлап алсак жакшы болду да. Кайра эле баягы тас кейпибизди кийип, биз ишенген адамыбыз, шайлаган адамыбыз кайра эле өзүнө жакындарына иштебей турган болсо деген тилек бар да. Эл үчүн кызмат кылса, мамлекет үчүн кызмат кылса. Анан ушул программаңызды азыркы бизде бийликтеги өкмөткө сунуштап көрдүңүзбү? Азыр өкмөт убактылуу өкмөт эмеспи? Ооба. Жумурай журт эл ишеним көрсөтүп, Садыр Жапаровду алып чыгып, президенттин милдетин аткаруучу кылып шайлашпадыбы? Ал киши болсо азыр президенттик шайлоого чыгам деп баардыгын өткөрүп берип турат. Мен Садыр Жапаров менен 2005-тен бери парламентте чогуу үзөңгүлөш болдук. Мына кумтөр жана башка маселелердин баарында Садыр көтөрүп жүргөндө комиссияга мүчө болуп алып, кошо колуна кол, бутуна бут болуп кошо жардам берип жүрдүм. 10 жыл бою саясий куугунтукта жүрдү. Мен дагы саясий куугунтукта жүрдүм. Ал жагынан дагы жолдорубуз бир болуп атпайбы? Ошондуктан эли журтубуздун талабы, сунушу жана үмүтү болуп аткандан кийин мен ушу Садыр Жапаровду колдойм деп өзүмө чечим кабыл алганмын. Ошондуктан ал киши Кудайым буйрса январдын 10-унда элдин ишенимин алып келип өлкө башчысы болуп калса, колуна карматам дагы мына Садыке. Элиң үчүн жасай турган жумушуңдун бир бутагы ушу болсун. Калган эл аралык байланыш, жанагы чоң-чоң аттуу баштуу инвесторлордун баарын таап келүү жагын Кудай буйрса ал биз толук жардам беребиз. Ал эми бүгүнкү убактылуу өкмөткө өзүлөрүнүн арбайын соголбай турганда бул нерсени мен колдоруна берген жокмун дагы. Андан көрөк Конституцияда жазылуу эмеспи? Источником власти является народ деп. Бийликтин бутагы эл болгондон кийин, булагы эл болгондон кийин деп туруп, элге жалпы кечө кайрылуу жасап туруп, социалдык сет менен сунуш бердим. Ал жерде ким кандай түшүнөт, ким келечеги үчүн кандай күйөт, анан көрө жатарбыз. Эми Кудай буйруса, ушул программаңыз чынында эле биздин мамлекетибизди
баягы түзүлгөн кырдаалда мамлекетибизди алдыга чыгара турган программа экендигине мен өзүм дагы ынандым. Анан биздин теле көрүүчүлөр дагы бул программаңыз менен бүгүн учкай болсо дагы тааныштырдыңыз. Кызыккан адамдар болсо ошо социалдык сет аркылуу, социалдык тармактар аркылуу кененирээк таанышса болот да бул программаңыз менен. Анан эми Карганбек Садыкович, сизге кааларым чың ден соолук, баягы ак ийилет бирок сынбайт дегендей бир топ кыйынчылыктардын баарын башыңыздан өткөзүп, эми анын баары артта калды, Кудай буйруса. Эми алдыда только жеңиштер болсун дейли. Ишиңизде ийгилик болсун, үй бүлөңүздө бакубат турмуш болсун. Кыргыз эли үчүн кызмат кыла турган убагыңыз, ошо кызматыңыз кыргыз элине болсун. Чың ден соолук каалайбыз. Чоң рахмат. Урматтуу теле көрүүчүлөр, мына бүгүнкү биздин студиябыздын коногу коомдук ишмер, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин бир нече жолку депутаты, бүгүнкү күндө Манас Семетей Сейтек үчүлтүгүн ЮНЕСКОда каттаткан азаматыбыз, ошондой эле кыргыздын улуттук оюну болгон көкбөрүнү, кыргыздын шырдагын, кыргыздын айтышын, кыргыздын эски байыркы шаарларын ЮНЕСКОда каттаткан азаматыбыз Карганбек Садыкович Самаков болду. Сизге дагы бир жолу чың ден соолук, узак өмүр каалайбыз. Урматтуу теле көрүүчүлөр, ушуну менен бүгүнкү берүүбүз соңуна чыкты. Кийинки көрсөтүүлөрүбүздө жолукканга чейин аман туруңуздар. Organ çangdı görgende enne kengin can çıgar. Atandın göründüğüne organ çangdı karasa.